Карантинде үйдө отурабыз, ата балдар, келин бала баардыгыбыз чогуу отурабыз. Биз эки бир тууган, эки уул, эки кызбыз. Кыздар турмушка чыгып, өздөрү менен өздөрү ачарба ачар болуп. Ал эми мен болсо бир тууган иним бар, мен ата энебиз менен жана келиндер, неберелер менен бир үйдө отурабыз баардыгыбыз. Ошентип 2-апрель күнү атамдын туулган күнүнө эмне кылабыз? Биринчи белегим өзүм очокко иним от чагып берип, мен өзүм ачтым деп бердим. Биздин колдон аш жесин. Экөөбүз келинчектерибизди бар эле кеткиле. Биз бүгүн биз тамакты даярдайбыз. Ошентип ал күн сонун өттү. Бирок ошол күнү атама бир чыгарма жазсам экен деп, сиз атамсыз деп эки катар ырымды баштадым. Сиз атамсыз. Акылым толуктаган сиз адамсыз, ааламда жолукпаган деп ушул эки сабырды баштадым да. Адан ары атамды кантип сүрүттү? Кантип ырдайм? Ишениңиз, кече 18-апрель түнү отуруп ушул чыгармамды бүтүрдүм. Тагыраагы атам үчүн бир чыгарманы 16 күн ойлонуп жаздым. 16 күн атамды күзөттүм. Атам кандай эсе? Эмнелерди жакшы көрөт? 16 күн көңүлүн алам, жанында маектешем, сүйлөшөм. Ошентип отуруп сыясы кургай элек. Бүгүн бүткөн чыгармамды силерге окуп берейин. Жалпы достордун аталарына ушул чыгарма белек болсун. Мүмкүн болсо жаш достор болсо бул чыгарманы жаттап алыңыздар. Сиз атамсыз. Акылым толуктаган сиз адамсыз, ааламда жолукпаган. Сиз атамсыз, желкемден таптап турган. Сиз адамсыз, жакшыны жактап турган. Сиз атамсыз, колумдан тутуп келген. Сиз адамсыз, кайгысын жутуп келген. Сиз атамсыз, балдарым төргөт деген. Сиз адамсыз, арманын көрсөтпөгөн. Сиз атамсыз, жардамга кеч калбаган. Сиз адамсыз, жүрөккө кек салбаган. Сиз атамсыз, балдарын гүлдүр алган. Сиз адамсыз, баарына үлгүр алган. Сиз атамсыз, ысырап кылдырбаган. Сиз адамсыз, көңүлдү сындырбаган. Сиз атамсыз, арамды алдырбаган. Сиз адамсыз, көңүлдү калдырбаган. Сиз атамсыз, апамды кубандырган. Сиз адамсыз, заманды уландырган. Сиз атамсыз, таянар тоом болгон. Сиз адамсыз, сиздер бар коом болгон. Ата деген асмандан кенен инсан, апа деген деңизден да терең инсан. Бактылуу болсун балдарым, болбосун бир да арманың деген инсан. Бир кесте бизден артканын жеген инсан деп жазып койдум. Кантсе да жалпы аталары саман болсун. Бул чыгарма жалпы достордун аталарына арналган болсун буюрса. Достор, чындап аталар ушундай ар дайым балдарына кайгысын көрсөтпөйт. Кээде ушул чыгармалардын, ушу азыркы эле жазган чыгармамдын бир эки сөздөрүнө токтолгум келет. Желкемден таптап турган жакшыны жактап турган. Албетте аталар бизди дайым жакшы болгула, бергиле мен бир гана менин уулум эмес, бүтүндөй элдин уулу болгула деп тарбиялайт. Урматтуу достор, бир нерсени айтайын. Ата үчүн эң чоң бакыт билесиздерби? Кандай бакыт? Ата үчүн эң чоң бакыт бул баласы аркылуу келе турган бакыт. Тагыраагы баласынын бактылуу экендигин көргөндөгү бакыт бул эң чоң бакыт. Ал эми ата үчүн эң чоң арман, ата үчүн эң чоң күйүт бул бала үчүн келе турган күйүт. Бул күйүттүн ордун эч кандай күйүт, эч кандай арман кайгы баса албайт. Ошондон атанын эл караган жүзүн жер каратып койбойлу. Атабызды, апабызды уят кылбайлы. Айрыкча дүйнөгө төрөлүп аткан, дүйнөгө жаралып аткан ар бир махлукаттын жаралышы бирдей. Караңыздар.
Bir gana çayan düğünüge tuğular da başka çeken. Burun enesinin içindeki içek çavakların cep eneni öldürüp akırında kursağın caravanan çağı deken. Gördünüz mü? Mından ulam kevir adamlar. Eğer de ata üstün el karagan yüzün cer karadıp, ata ene üstü uyat kılıp, şermende kılıp jüre turgan bosok, mınal kevir adamlar çayandar siyaktu, ata enesin jaşabay jatıp, jep bütkön, jep tügötüp öldürgön çayan siyaktu bolup kalat eken. Ошондуктан жалпы жаштардан суранам. Чаяндай бир жагымсыз жашоодон арылалы. Атаң. Кээ бир жаштар бар. Атам менден сурабай моуну алып коюптур деп таарынганын көрүп калдым. Урматтуу жаштар. Ооба. Атаң сенден сенин буюмуңду сураштыгы бул адеп жүзүнөн ооба туура көрүнөт. Бирок атаң сенин буюмуңду сурашы адептүүлүгүнө салып özünün ululuğuna salıp balam dep senden surap koysa bul jaksı. Eger de senden surabay koldonup algan bolsa hiç kaçan açuğun gelbesin. Hiç kaçan ata enengdi jaman görbögün. Urmattuu dostum. Ata eneng senden senin buyumundu senden surabay koldonup koygongo da akılı. Kerek bolsa sen özün buyumun menen koşa atandıkısın. Sen özün buyumun menen koşa apandıksın. Oşontan ateneğer silerdin geyde silerge teşelü nersen alıp kalsa nege meniken deydin istep doğurun bağla. Amken atene sen özün buyumun menen koşa ateneğindiksin. Kuday tanı Kur'an-ı Kerim'de ateneğerge uf devegile degen ayat geldiredi. Ateneğe uf devegile degen ayatın manisini düşündüreyim. Kolumdaki kağıs. Bana şu kağıstı eğer de ben uf desem kıymıldadı gördünüz mü? Uf. Allah Teala ulu uzat. Ne için atının erge uf de vegele degen seyini düşündüreyim. Bana o kağıstı uf desem kağıs kıymıldadan day. Atının erge uf desem er çürüğü kıymıldap gidedi. Titirip gidedi. Köngül çöpü orup kaladı. Мен баламды кыйналып чоңойтсом, менин балам мага уф деди деп, ичинен сизге айтпаса да, ичинен сизде ойлойт. Ошондон атаңарга, апаңарга эч качан уф дебегиле. Атаңарга, апаңарга эч качан не деп бакырып сүйлөбөгүлө. Телефон менен сүйлөшкөндө да, азыр деп атамга мычале деп бакырып сүйлөбөңүз. Ата эненин кадырына жетиш үчүн Atan menin apan söz türdü düğünün ketişi şart emez. Atan enerde günde Facebook çukulağanday, günde Instagram internet çukulağanday, günde atan eus menin de bir malma ekteşeli. İyigilike jetüünün en birinci sırrını aytayım mı? Duanız kabul boluğunun en oñoy jolun aytayım mı? Anda kılıp atkan duanızdı en birinci ateneğinizde eskeru menen baştağız. Ateneğinizde şükür rahmat aytu menen baştağız. Jana ateneğinizden bir jumuştu atkarardan murun, bir sardan kelerden murun, bir ilimdi üyrenerden murun, ar bir günün üstü baştardan murun, kerek bolsa ar bir işinizden aldın, ateneden dua alıp başta onu adat kılsanız, bu en sonun bulat. Nur üstüne nur bulat. Atenelerde el karagan yüzün jer karatpo, uyat kılbo, şermende kılboğu mildetpöz. Bir nesen aytam dostlar. Bugün biz ötö balasak bolup kettik. Ötö balasak biz. Kudum sendele bala barday. Cemendele bala barday. Unutmanız da dostlar. Balam, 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 balam deyip yaşay berseniz, erten balanız dağı üylönüp, kızınız da güyüge çıkıp balalı buluşar, alar dağı balam, balam deyip yaşayıp, bırak atam, apam deyip yaşay. Demek, ormatı dostlar, jalpınızlardan soranam, atenesi varlar gözgeçü, balam, balam deyip balamenin oturuyor bey, balanızda alıp, çoğata çoğunenin canında,
Атау апоу деп аларга урматтап сыйлап, кылып аткан кызматыңызды балдарыңызга көрсөтүп жашаңыз. Ошондо муну балаңыздагы эртең балалуу болгондо сизде атоо апоо деп сыйлай баштайт. Эгер де жок, биз балам балам деп отурабыз. Бирок балаңызга чоң атаны сыйлоону, чоң энени сыйлоону көрсөткөн эмессиз. Балам балам деп жашай берсеңиз, балаңыз дагы балам балам деп жашайт, анткени куш уясында көргөнүн кылат деген сөз бар. Ошондуктан кичипейилдикке келиңиздер. Кээде каникулга чыккан кезде, кээде бошоп калган кезде, кээде 6-7 күндөрү дем алыш күндөрү болуп калган кезде, заматта бала чаканы машинага салып, чоң ата чоң энеге кеттик деп алып барып, ошо чоң ата чоң энеге көндүрүл. Каникулда репетиторге пул берип, репетиторге акчасын төлөп, балдарыңарды англис тили бирдемкелерге эле окута бербейчи. Дем алыш каникул болду. Репетиторго берген акчаңдын бардыгын жыйнап келип, чоң ата чоң эненин колуна карматып кой. Ал сенин 600 дана репетитириңден жакшыраак балдарыңа, неберелериңе сабак берет. Ошол кыраакылыгын билип калган кезде балаңды калуу атабыз айткан экен, балаңды алып бар айылга. Айылда чоң ата чоң энелерине берип кой, кой баксын дейт. Зийректигин билип калган балаңды апар дейт. Шабан атабызды. Талаада мал кой баксын. Кайсы кой сеники экендигин, кайсы кой өзүнүк экендигин баардыгын карап эстеп калып, зээни дагы да өсөт деген экен. Мындан улам урматтуу жаштар, келиңиздер. Домдо камалып эле отура бербей. Каникулга чыксак да көлдөн пляждан пляжга жүрө бербей. Же тоодон тоого секире бербей, а балким чоң ата чоң эненин ааламды алтайлансаң дагы бакыттын баардыгы атаң менен апаңдын жылмаюусунда катылган. Барбаган жерде бакыт көп, барсаң аны таппайсың дейт кыргызда. Ошондуктан чыныгы бакыттын өзү эне менен атанын жылмаюусунда жатат. Келиңиздер, мына ушул ата эненин кадырына баркына жетип, аларды сыйлап, аларды көп айтат го, ата энени тирүү кезинде сыйлагыла дейт. Мен бул сүйлөмгө дагы бир сүйлөмдү кошом. Ата энени тирүү кезинде тагыраак ата энеңер тирүү кезинде сыйлагыла дейбиз го? Жок, бул сүйлөмдү бир аз толуктайын. Керек болсо ата энеңди тирүү кезиңде сыйла. Сен тирүү кезиңде. Бир гана алар тирүү кезинде, сен өзүң дагы тирүү кезиңде сыйлап кал. Анткени ааламга жаралууда адамзатта кезек бар. Ата алгач жаралат, анан бала, небере, чебере ушинтип жаралат. Бирок бул дүйнөдөн кетип атканда кезек жок. Жаралууда кезек бар, бирок дүйнөдөн кетип баратканда кезек жок. Атадан мурун бала же баладан мурун небере да дүйнөдөн көз жумушу мүмкүн. Ошондуктан эмне дегим келди? Ата энеңди тирүү кезинде эмес, ата энеңди сен өзүң тирүү кезиңде да сыйлай бил, кадырлай бил. Анткени эч кимди бул дүйнөгө байлап берген эмес. Ошондуктан жалпы достор, келиңиздер, ата энемди тирүүсүндө сыйлап калайын эмес, балким келиңиздер акыл менен дагы ойлонуп, ата энемди мен өзүм тирүү кезимде да сыйлап калайын. Мына ушундай деңгээлде аракет кылып, иншалла ата эненин кадырына баркына жетели деген гана кеңешти бергим келди жалпы жаштарга, досторго. Албетте бизден улуу агаларыбыз, эжекелерибиз да биздин достордун катарын толуктап отурат. Аларга да терең ырасып билдиребиз. Биз алардан кеңеш алып, биз бизден кийинки жаштарга беребиз. Анткени алдыңгы туяктын изин арткы туяк басат дегендей, биз да бизден улуу муун агалардан, эжелерден көрүп үйрөнүп, биз бизден кийинки жаштарга үйрөткөнгө аракет кылып жатабыз иншалла. Ошондуктан жалпы жаштар суранам, өзгөчө суранып кетем. Мына ыйык Рамазан айында ата энелерге зыяратка, ата энелерге мына интернет аркылуу да зыярат кылып туруңуздар, күндө бир маал сүйлөшүп туруңуздар ата эне менен. Азыр карантиндебиз, туугандар менен сүйлөшүп туруңуздар. Карантин бүтөр менен буюрса жакшылык күндө бисмилла деп биринчи тууганга катташыңыздар. Урматтуулар, жакшылык биринчи өзүңдүн жакындарыңдан башталат. Жакшылык өзүңдүн жакындарыңдан башталат. Ата энең үйдө нааразы болсо, мага койсо 6 кабат мечит сал. Ата энең үйдө сени көңүлүңдөн калып, көңүлүнөн калып, ата эне сенден нааразы болуп аткан болсо, мага койсо 60 дана мискинди тойгоз.
600 dana jellerge sadaka kılıp kel. Bırak bardığının çiğintiği atan menen apandın gönülün kalıp turusunda bolsa, bular da neşşere. Oşonta nurmatolar, köçödön bakıt izdebegile, bakıt apan menen atandın jınmayusunda jatat. Köçödön iyilik izdebegile, iyiliktin bardığı enen menen atandın sağa olgun duasında, ırazıçılığında, ırahmatında jatat. Oşontan özgöçö suranıp ketem, birinci jakşılıkta ateneden baştağla. Andan keyin bir tuğandan baştağla. Andan keyin özüngdün tuğandarıңдын bala çakaları jetim jesilleri var. Mına ушул jetim jesilleriңди тойгозуп алгыла. Анткени о көчөдөгү тааныбаган бирөөлөргө жок кезек менен жакшылыкта этап менен кетет. Ошондон эң биринчи өзүңдүн атенең, өзүңдүн бир туугандарың күйөөгө чыгып кетсе да сенин карындашың, сенин эжең мына ушулардан этап менен, анан кийин кошуна, анан көчөң, анан айылың, анан районуң, анан ушинтип кеткиле. Заматта жакшылык дегенде ушул жерде туруп алып, тээ жактагы жерге барып алба. Этап менен кет. Этап менен кеткиле. Муну жалпы жаштардан суранып кетем. Ал доста Рамазан айы келатат. Мен бүгүн жана аталар жөнүндө сүйлөгүм келди. Жана Рамазан айына бир аз киришүү жасайын. Атамдын бир кеңеши аябай таасир этет мага. Оолум, мен сенден көбүнчө алыста жүрүп калам. Sen de alısta hizmatta jürüp kalasın. Mana uşunday uçurlarda senden suranıç. Keyde menin kep keneşime muhtaj bolup kalganında zamatta daratında alıp. Eki reket nafil namazında okup, Kur'an'da açıp oku. Menin bere turgan keneşimde Kuday dala Kur'an'da berip koygon birok söz soku deydi. Çında bile atamdın keneşine muhtaj bolup kalgan keste, keyde uşunçalık kaygırıp kıynalgan kezimde bir silkinip duramda daratında alam. Жай намазын үстүнө чыгам. Кошумча нафил намаз окуу менен Куранды алып, кайсы аятты окусам ошонун котормосун окугум келет жана маанисин түшүнүп, азыр атам менен маектешсем ушуну айтмак мага атам деп заматта жанагы ситуациядан, стресстен, жанагындай бир жаман бир учурлардан чыгып кеткенге аракет кылам. Ошондон жалпыңыздардан суранам. Рамазан айы келди. Рамазанга сүйдүрүү апамдын бир кылган эртегин айтайын. Со тутуу кыш мезгилдерине туура келет эле ал учурда. Билесиздер, Рамазан жыл сайын жылып турат. Кыш мезгилинде туткан орозолорубузда апам ар дайым Рамазан айы башталганда сары май менен балды аралаштырып коет эле. Сары май менен бал кадимки ас эле. Экөөнү аралаштырып банкага даярдап коет эле. Менин үйдө эң чоңмун. Атам менен апам экөө отуруп алып тигини жейт. Билесиздерби, балдын өзүн жей берсең заматта көңүлүңө тийип калат. Сары майдын өзүн эле жей берсең заматта көңүлүңө тийип калат. Бирок сары май менен балдын аралашканын жесең ал тимкей кадимкидей башкача бир даам таттуу болуп өзүнө тартып турат. Ошентип Рамазан айы башталды, апам сары май менен балды аралаштырып банкага коюп коет. Атам апам экөө ортодо жеп отурат. Мен да барып жейин деп колумду сунсам, апам колума бир чаап, жебе. Муну орозо туткандар жейт дейт эле. Тигини ооз тийип даамын билип алгандан кийин, ишенесизби? Ошол сары май менен балдын аралашмасын жейиш үчүн орозо кармап көрдү. Каалаганча сүртүп берди ифтарда. Ооз ачарда каалаганча сүртүп берди. Тоя-тоя жедим. Ана. Эртеси сармай менен балдын аралашканын жеш үчүн дагы орозо кармадым. Ошентип отуруп азыр ойлоп карасам, апам мени сармай менен балдын аралашмасын мен үчүн атайлап даярдап, ошону сүйдүрүп, алгач сармай балдын аралашмасын сүйдүрүп, андан кийин Рамазанды сүйдүргөн экен. Көрсө бизди ошентип тарбиялап туралар. Антынан урматтуу дому, эгерде сиз менен биз дагы өзүбүз Рамазанга аашык болуп жана бул Рамазанды балдарыбызды күтсүн деп, балдарыбызда бул орозону сагынсын десек, анда балдарыбызга азыртадан Рамазанды сүйдүргөнгө аракет кылалы. Рамазан айын күттүргөнгө аракет кылалы.
Ramazan ayında geçki iftarlar, ertemenki sahurlar, Ramazan ayında 30 günlük en sonun carık manay, en sonun erdi katından en sonun ülgülü mamilesi, bala çaka menen ata enenin bir yolgun en sonun meyrimi baylanışı, oşunu yık Ramazan ayında en sonun görsötüp eriniz, can oşu bir aydın içindeki özgüçülüktü görgün bala, ömür boyu Ramazan'da sağınıp yaşasın.